Биздин эл эркин эл. Жетекчилерди кааласаңар урушасыңар, кааласаңар мактайсыңар. Акыры бир пикирге келебиз бирок. Биздин мына кошуна өлкөлөрдөн, башка жактан карап көргүлө, жетекчилер менен, президент менен эл менен болгон жолугушуу кандай экен. Бизде, Кудайга шүгүр, бирөөңөр жана сен жакшы баласың, жакшы жатасың деп мактап атасыңар. Бирөөңөр болсо сен келгенден бери иш токтоп калды, нөл. Каяктан отурасың деп, аке мени урушуп атат. Мунун баардыгы нормалдуу көрүнүш. Эл менен жетекчилер, жетекчилер ушул элдин, силердин төккөн салымдардан айлык алып, силерге мындай кызмат кылышыбыз керек. Ал жагынан алганда силер мындай капа болуп атса, пикир айтсак деп ойлобоңуздар. Эми албетте кемчилик дагы бар, артыкчылык дагы бар. Бирок мына МАПтын жетекчилерине мен айтат элем, ошо эл менен 4-5 күн жолугушкандан кийин биз бир чечимдерди кабыл алабыз. Ким эл менен жакшы иштеп атат, ким жакшы иштебей атат, анын баарын көрөбүз.